Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, алыстан жакындан көрүп жаткан мекендештер, саламатсыздарбы? Бүгүн 13 ноябрь 2024 жыл. Кечки курстарга көз жүгүртүп алыңыздар. Бул обменкада доллар 86 сом 20 тыйын, евро 91 сом 30 тыйын, рубль 0,878, 0,87,8 тыйын. Оң тарапта «Подписаться» деген кнопкасы бар. Бизге каттала элек болсоңуздар, катталып көрүңүздөр. Global Trade акча алмаштыруу жайында: доллар 86 сом 20 тыйын, евро 91 сом 50 тыйын, рубль 0,878. Сайыз ЛТД: бир АКШ доллары 86 сом 20 тыйын, бир евро 91 сом 50 тыйын, бир рубль 0,878, 0,87,8 тыйын. Жетиген: доллар 86 сом 20 тыйын, евро 91 сом 40 тыйын, рубль 0,878, 0,87,8 тыйын, фунт 100 сом, лира 2 сом 20 тыйын. Достор, трейд: доллар 86 сом 20 тыйын, рубль 0,877, 0,87,7 тыйын. Туугандар, мына көрүңүздөр, кечки курстар ушундай болду. Сак саламатта туруңуздар. Сиздер менен канал автору Данияр болду. Ой, пикир, комментарий калтырыңыздар.